Erkekler jönde sögünüşüp koyot. Al sögüngen özü doğru emes. Sögüngen özü doğru emes. Köp musulman erkekler hazır sögünüşöt da oşonu erkeklik bir sapat katarında, sıfat katarında oşo menen sıymıktanышат. Андай emes. Paygambarыбыз жаман сөз сүйлөгөн эмес, сөгүнгөн эмес, сөккөндү пайгамбарыбыз жаман көргөн. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sөгүнүп сүйлөгөн бул мусулманга туура келбейт. Эгерде бир адам сөгүнүп сүйлөгөн калтырбай атса, же болбосо жаман аракетти калтырбай атса, анда окуп аткан намазын кайра бир сере карап чыгыш керек. Анткени намаз Куранда айтылат, жаман сөздөрдөн, одоно кылык жоруктардан кайтарат деген аят бар. Кайтарбай атабы? Демек намаз не то. Же тааратын чала алып атасың, же жай намазың булганып сыйбалан сыйып койгон, же өзүң сыйып алган сыштаныңа. Айтар бир жеринде бир неке бар. Же намазды ката, же таарат жок окуп атасың. Же ыйманың башынан ката болуп калган, ыйманың жаңылап алышың керек болот. Анткени намаз кайтарыш керек, бул Куданын сөзү. Же жок андай эмес экен деп Кудан жалган чыгарабы? Келле валла андай болбойт. Ошон үчүн кимдеги намаз окуп атып деле сөгүнүп атса, жаман сөз чыгып атса, арамдан кайтпай аткан болсо, демек бул намазында бир мандем бар. Намазында bir mandem var. Namaz tirilbey atат, namaz durбай атат. Кыргыздын сөккөндөрүн эгерде жазып алып ойлонсоң, жаман нерсе. Энеңди минте берейин дейт. Мына энем 80ге чыккан, пожалуйста десең, анты бербейт. Атаңы бир неке, атам мына турат бар десең, ага дагы барбайт. Сүйлөп аткан сөзүнүн маанисин түшүнбөйт. Бир жолу мектепте отурсак, анан эки классташ балдар урта сөгүшүп кетип, атаң энең байтал деп сөгүп берсе, эжеке келип калыптыр. Зырапа деген эжекебиз бар эле. Дуска чыккыла деди. Мугалимдин балдар экен. Мунун атасы биякта отурат, дончу кабинетте, мунун атасы биякта отурат апасы деди. Барып айтканыңарды кылып келгиле. Эчтеке айткан жокпуз. Азыр эле энең атаң деп аттың го. Ошону кылып келип барып. Ошондо мага жетти. Ага чын жетпептир. Кадимки сөз кылып сүйлөйт ошентип кадимки адамдар.